Арбанда кристалл колган саданда бүгүнкү күндө прай 12 группада 330 балы. Олардын жүртүндө хакас эле апарылчы. Чылпаз өлкөнгө мындагы тоончулар улуг базы школа темнегил группалардагы улганактарнын бай шаяшы жерин темненер. Мында үкерки базактык олы кыз жактар хакас жеринин эрки билестер үтүк хыгырганар. Бос тилинен шоктас бет чатканда болзалар, сөздөрүн орта жерге күстөнгөнөр. Өлкөнү өдөк силик шазабысканар. Шахаяктар өмөнүн шасхы тускан шаарылган сарын телбектери. Мындук хажанок ундутулган хакас оюнары тургузулганар. Өнүндө шалаң атык ол кыздардыңар көрүп аларга уга шапсык болгон. Нода байрамда хакас алыптарынын арга мөрөйү иштедер. Мында да өдөк улар күстөрүнүн санасканар, базы шишен ыңдайларын көз бергенар. Жылпазы апрель айды чирине Куртуй хулюкуны утурлап шапс брай. Сарыны күрінчіпс, телбіктір күрінчіпс. Пыстың хайдетергі, пыстың олған садынды прай воспитателер, кема паршы хакастылын е, пазы музыкантыр, пазы күшезір Надежда Андреевна, пыстың полпаршы физкультура пыстыңа паршы. Пыс прай пик еді тухынчіпс. Шылпаз өлүкүнө тасхар узарылган. Аны апарган чит специалист Светлана Бурнакова. Ол бала жактарына бу байрамдын кибир шозуктарын таанышырган. Вот эне Харинда хары хутур хайынганар. Шылпазында олардын азырлык балдары үчүн улганактар хары шаламалар үртенер. Болган апалы ханмен жаткан керектен озып аларга күстөнгөн. Уларны аргылап ербен отунан алысанар. Хакасыр арылып жаткан от энени ит сүтүнөн азыранар. Болган кибир баланын базына сипарар үчүн ол кайда толтурулуп жатканы көздөлгөн. Пастагына кибир иштирдим. Биз бул олгондордун хакас өлүкүнгө күстөнчө өлүкүнөр күст берип апаларга. Пастагын биз Нема үлүкүн аршыкты бердиз, хажан пулше, нуга пулше, анан биз улганарга шуктабыз. Айналар келше, ул айналар нуга келше шуктабыз. Биз ул айналарды үз немеге палгып, чаламын үртөдүз. Кристалл колган садында шылпазын 2002 жылда иштерип бастанар. 2008 жылда тизен хазын отуртуп салганар. Анда улганар шылсай, ызык агасар, шарх өңнек шаламалар балгап шалар. Булган апалынын бозунун шазы тагысары. Чепингү күндө кишикте улганактар хоргысы агырыгынын тозул барарын сагып шалар. Улганар уже пилчелер неме сахцылар керек, аны перулах пистан Дениска шоқтапше. Амин хачем неме андыг мені сахс бартыше, база маска кеспеска хулағым брай ахшет шул маска не кесп уже. Аны мен хачу тше пожелайте, чтобы андыг неме по агарыг, шоғынжах агарыг шоқ болған иде. Бенді возрасты балар уже андыг сахс тыгылар. Аны чемше, ул, наверно, пару зартышым надо неме кертенерге и идерге. Шылпазында улганарны мындагы воспитателер жеминен таадылык талгынын сыйланыр. Бу хакас кибирлик байрам улардын сагызында үргө халы барар. Данина Тамачакова, Дмитрий Кузнецов хабарларга.